Президенттик шайлоо качан болору айтылды. Кримтөөл Камчы Көлбаев камакта калтырылды. Жалал Абад шаарындагы электротрансформатор өндүрүүчү ишкана өрттөндү. Бишкекте инфекциялык оорукананын жаңы корпусу курулуп бүттү. Орусия Кыргызстанга келген авиакаттамдарды көбөйтүү маселесин карайт. Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январына дайындалды. Мындай чечим Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында кабыл алынды. 4 октябрдагы шайлоонун жыйынтыгы нааразычылык массалык баш аламындыкка айланып, 6 октябрда митингчилер президент жана жогорку кеңеш отурган имаратты басып алышкан. Дээрлик 10 күнгө созулган митингтерден соң Кыргызстанда бийлик толугу менен алмашкан. Камчы Көлбаев тергөө иштери бүтмөйүн камакта болот. Мындай чечимди 1 май райондук соту кабыл алгандыгын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы билдирди. Ал буга чейин 48 саатка камалган болчу. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети 22 октябрда Камчы Көлбаев кармалганын билдирген. Кийинчерээк ошол учурда тартылган видео коомчулукка жарыяланган. Жалал Абад шаарында электротрансформатор өндүрүүчү ишкана өрттөндү. Neme? Çıngas, neden çıktı? Ha? Бишкекте 100 орунга ылайыкташкан оорукананын жаңы корпусу курулуп бүттү. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Жаңы имараттын жалпы аянты 2310 чарчы метрди түзүп, ал коронавирустук инфекциянын экинчи толкунуна даярдануу максатына өкмөттүн буйругу менен салынды. Курулуш иштери ушул жылдын 23 июнунда башталып, августтун соңу менен бүтмөк. 2 айга кечиккен корпус жакынкы күндөрү бейтаптарды кабыл ала баштайт. Жаңы оорукана республикалык клиникалык инфекциялык оорукананын аймагында жайгашкан. Жана изоляцияланган бокстардан, реанимациядан турат. Клиника инфекциялык ооруканага коюлган бардык талаптарга ылайык курулган. Орусия тарап Кыргызстан менен байланыштырган авиакаттамдардын санын көбөйтүү мүмкүнчүлүктөрүн карайт. Бул туурасында Кыргызстан менен Орусиянын тышкы иштер министрлери Руслан Казакбаев менен Сергей Лавровдун жолугушуусунда айтылды. Эки тараптын 23 октябрдагы жолугушуусунун жыйынтыгында маалымат жыйын уюштурулган. Сергей Лавровдун айтымында, бул маселе эпидемиологиялык абалдан көз каранды. Бул маселе менен Росавиация жана коронавирустун жайылышына каршы турган тиешелүү органдар алектенип жатышат, деди министр.